Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Эфирде дата берүүсү, түз эфирде биздин атайын конок инвестициялар илгирилетүү жана коргоо агенттиктин башкы директору Шумкарбек Адилбек уулу талкуулай турган темабыз инвестициялык саясат. Саламатсыздарбы. Саламатсыздар. Чоң рахмат келип бергениңиз үчүн убакыт бөлүп. Алгачкы суроо агенттик жөнүндө тууралуу айтып берсеңиз, кандай ишмердүүлүк менен негизинен алектенет, максаттары кандай? Эми биздин агенттик негизинен ушул өлкөгө келип жаткан инвесторлор, инвестициялардын маселесин илгерилетүү жана ушул өздөрүнүн ишке ашырып аткан инвестициялык проекттерин жүзөгө ашыруу максатында түзүлгөн. Бул эң биринчи иретте экономика министрлигинин астындагы өзүнчө бир түзүм болчу. Андан кийин 2017-жылы экономика министрлигинин астынан алып чыгып өзүнчө мамлекеттик орган болуп бекиген. Андан сырткары бизде инвестицияны илгерилетүүдөн сырткары мамлекеттик жеке өнөктөштүк проектилерди илгерилетүү жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын экспортун илгерилетүү функциясы бизге жүктөлгөн. Эми кыскача айта кетсем, бүгүнкү күндө агенттиктин жасап аткан жумуштары, биз мына 2018-жылдын жыйынтыгы боюнча баягы өздөштүрүлгөн инвестициялардын көлөмү биздин агенттиктин колдоосу менен биздин эмеси менен 28 миллион 200 миң долларга тең болду. Жалпысынан бир 400 жакын жумуш орундар түзүлүп атат. Анан маалыматтык салык инспекциясы берген маалыматына караганда ушул биз колдоп келген инвестициялык проекттердин иштөөсүнүн натыйжасында бүгүнкү күндө 3 миллион сом салык төлөнү эле. Бул мен ойлойм жумуштун башы эле. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, инвестицияларды өлкөгө тартып келүү жана аларды ишке ашыруу жана аларды баягы иш жүзүнө ашыруу бул бир жылдык процесс эмес экен, кээ бир жылда 2-3 жыл кетип атат. Биздин негизги жыйынтыктардагы 2019-2020 жылы көрүнөт деп ойлойм. Себеби дегенде мына биздин 2-3 чоң проектибиз 2019-жылы ишке киришет, ачуу аземдери болот. Дагы бир чоң проектибиз 2019-жылы курулуш иштерин баштайт. Жалпысынан биздин орточо бир баамыбыз, прогнозубуз боюнча өкмөттүн ушул биздин агентствону мындай айтканда агентствага кетирген акчасын 2-3 эсе көбүрөөк салык түрүндө акча түшөт деп толук ишенебиз. Жана инвестициялардын көлөмү дагы мисалы жалпы дүйнөлүк стандарттарды алып карасак, дүйнөлүк стандарттарда бизге окшогон агенттиктер эгер ал агенттикти камсыздоого 1 доллар коротулса, ал агенттик орто эсеп менен бир ошо 1 долларга 20 доллар алып келсе, ал мыкты агенттиктердин түрлөрүнө кирет, натыйжалуулугу жакшы болот. Биздин бүгүнкү күндө көрсөткүчүбүз бул мисалы 2014-жылдан бери жалпы көлөмү бир ошондо 3 миллион доллардан жалпы эсеби 1 миллион 200 миң долларга коротулса 4 жылда биз 28 миллион доллар алып келип турбуз. Демек көрсөтүүчүбүз орто көрсөткүчтөн жогору турат да. Бул көрсөткүч дагы жогорулайт деп ойлойм. Бул эми натыйжалуулук жөнүндө сөз болсо, ал эми биздин ушул статусубуз боюнча айта кетсек, биз ушул статусту жогорулап бизге болгон көз караш дагы өзгөрө баштады. Биз дагы өзүбүздүн жанагы мындай өзүбүздүн жумушубузду дагы бир аз өзгөрткөнгө жетиштик. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, мурда деген Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду келгенге чейин биздин өлкөдө акча жок деген маселе айтылчу да. Инвестиция кылганы, чоң проекттерди ишке ашырууга акча жок деп. Анан Россия Кыргыз фонду келгенден кийин проекттерди таппай калдык да, каржылоого чоң проекттер табылбай калды. Ошол проекттерди түзүүдө дагы чоң мисалы бул эмгек экенин дагы тастыктап койду. Мына ошондуктан кийин биздин агенттик мына 2018-жылы өзүнчө бир багыт бөлүп Кыргыз Республикасынын инвестициялык потенциалын ишке ашыра ала турган проектилерди даярдоо болуп өзүбүзгө максат коебуз. Албетте бул жанагындай толук кандуу баягы жалпы көнүп калган техникалык экономикалык негиздеме эмес, бул инвестициялык сунуш, инвестициялык резюме, эгерде мындай бир божомолдуу мындай финансылык расчеттор менен да. Бирок бул ушул Кыргыз Республикасынын инвестициялык климатын кайсыл жакта эң мыкты
ишке ашырчу баягындай проектилер, идеяларды иштеп чыгып, өзүнчө жыл ошо анализ жасап, өзүнчө ушундай проектилерди даярдап аткан кези. Сиздин бааңыз боюнча статусун жогорулатуу кандай кадам болгон? Убагында министр, экономика министринин алдында болгонда эми өкмөткө караштуу. Негизи өкмөттүн дагы бир тармактуу саясаттын бири болуп калат да, инвестицияга кандай баа берет? Мен ойлойм, бул абдан туура кадам болгон. Себеби дегенде эгерде мындай жалпы экономикалык тил менен алып караганда бүгүнкү күндө эми азырынча ошо ички дүйнө продукциянын көлөмү боюнча экономикалардын көлөмүн, экономиканын кубатын эсептеп келет. Ал эми ошо ички дүйнө продуктунун структурасын алып карасак, мында эң биринчи ирет бул жанагы элдердин мындай айтканда коротууга болгон чыгашалары, потребление орусчасы, андан инвестициянын көлөмү кирет, андан сырткары мамлекеттик чыгашалар, ошол кийинки бул жанагы экспорт менен импорттун айырмасы. Экспорт менен импорттун айырмасына ар бир ушул көрсөткүчкө басым жасап ички дүйнө продуктун көбөйтөлү деген максат болсо, экспорт менен импорттун айырмасына басым жасоо абдан татаал. Мамлекеттик чыгашаларды дагы баягы түздөн түз кийлигишип көбөйтсө болот, бирок бюджет бүгүнкү күндө Кыргызстандын бюджети ага мындай көп мүмкүнчүлүк бербейт. Баягы элдин чыгашаларын болсо мамлекет түз кийлигишип ал жака дагы бир кийлигишип бир мындай бир жакшы мындай бир багытка кое албайбыз. Болгону мамлекет кийлигишип шарт түзүп бул инвестициялардын көлөмүн көтөрүүгө мүмкүнчүлүк түзсө болот да. Ошондуктан инвестицияга сөзсүз түрдө чоң басым, чоң мындай маани бериш керек да, өзгөчө көңүл бурулуш керек. Себеби дегенде инвестиция бул бир эле акча эмес. Бул мисалы мен жана айтпадым, 2018 жылдан баштап агенттик ушундай анализге көбүрөөк басым жасап, бир жалпысынан ушул агенттик мындан ары инвесторлор менен иштөөдө, деги эле Кыргызстандын инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүүдө үч негизги мындай таянычка же принципке негизделет деп айтабыз, деп белгилегенбиз. Бул ушул үчүн айта кетсем, бул биринчи принцип бул жаңы технологиялар жана инновациялар, экинчи принцип бул жаңы базарлар, ал эми үчүнчү принцип бул системаны өзгөртүүчү жаңы системалык башкаруудагы жаңы системалар да. Ушул үч принципке багытталган инвестицияларды тартууга аракет жасайбыз жана өзүбүздүн инвестициялык мүмкүнчүлүктөрдү сунуштайбыз да. Биз жалпыбызга маалым болгон Евразия экономика биримдигин аймагында мүчөбүз. Жакынкы арада министр Татьяна Валова деген маалымат жыйын берип, бүт экспорттук потенциалын колдонбой жатат Кыргызстан, негизи дагы көп мындай приоритеттүү экспортко дагы шанс, потенциал бар деген да, мүмкүнчүлүгү бар деп. Ушул комментарий берип койсоңуз кандай? Эми ооба, бул кишинин айтканына биз кошулабыз. Экспорттук мүмкүнчүлүктөр бар, бирок ошол экспорттук мүмкүнчүлүктөрдү ишке ашырыш керек да. Ишке ашырууда сөзсүз түрдө бул экспорт деген бул бүгүнкү өлкөдө өндүрүштүн бир иштеп келип, анан ошо сыртка сатууга болгон даярдыгы. Эгерде биз бизнес чөйрөсү менен, бизнес менен дайыма тыгыз иштешебиз, тыгыз мамиледе кылабыз, мына бүгүн эле дагы бир биздин ошо көмөк көрсөтүп келаткан жыйынтыгыбыз белгилүү болду. Ошо биз Өзбекстанга барып келген иш сапарыбыздын жыйынтыгы менен ошо өзбек тарап менен биздин томат өндүргөн ишкананы баягы байланыштырган натыйжасында 1 млн долларлык контракт ишке ашырылат. Бүгүнкү күндө буга чейин жалпы көлөмүнөн 2 млн долларлык контракттар ишке ашкан. Биз дагы отуруп мурдагы жылы терең анализ кылдык, эмне себептен ушундай экспорттун көлөмү мындай эселеп өспөй атат, эмне себептен, эмне тоскоолдук болуп атат. Анан бири ушул негизги себептердин бири ушул бизге тилекке каршы мына чет өлкөдөн келип ушул импортерлор, ушул Кыргызстандан алып кетебиз тармактык магазиндер бизге ушундай жеткирип турула товарларыңарды өндүрмөңөрдү дегенде биздин тилекке каршы экспортерлор даяр эмес да. Эми баары эмес, бирок кээ бир учурларда даяр эмес, көпчүлүк чакан болгондуктанбы? Чакан болгондуктан, сапаттын бирдиктүү бир мындай стандарты жок болгондуктан, калибровка деген түшүнүк бар, анан сапаты болгондо дагы аны логистика жеткирүү бар, алга болгон чыгаша,
логистикадан сырткары уюштуруу маселелери, ошол тармактык магазиндер менен жолугуп, ар бирин кагаздарын толтуруу, аны бүткөндөн кийин тармактык магазиндер сөзсүз түрдө отсрочка платежа деген бар. Мисалы сенин товарың алгандан кийин 60 күндүн ичинде берет, мындай азыркы учурда төлөп бере албайт. Ушундай маселелерге көбү даяр эмес да. Ошондуктан биз анда бир өзүбүзгө чечим алдык. Эгерде ушундай маселе болсо, анда ушул маселени өзүнө алган, ушул маселенин баягы тоокелчиликтерин өзүнө алган ортомчу ишканаларды карап сүйлөшүп көрөлү деп анан ушул Россияда иштеген дистрибьютордук компания тапканбыз. Ошол дистрибьютордук компания ушул 2018 жылдын жыйынтыгы менен 60 миллион рубльга ушул Кыргызстандагы форелди экспортко чыгаруу контрактын ийгиликтүү аяктады. Эмки жылы ал контрактты эки эсеге көбөйтөт да. Жана ал контрактка жанагы май, сүт азыктарын кошкон атат жана биздин ушул жер жемиштерди кошкон атат да. Ушул биздин азырынча ушул ийгиликтүү болгон контрактыбыз ушул, бул жак менен иштеп. Мунун натыйжасы эң биринчи албетте экспортко чыгуунун себеби, экинчиси бизге абдан чоң баягындай үмүт жараткан бул ошого окшош контракттардын негизинде биздин экспортерлордун сапаты өсүп атат да. Себеби 60 миллионго экспорттогандан кийин аларда кошумча акча пайда болуп, алар өздөрүнүн шаймандарын сатып алып же жаңылап өздөрүнүн бир кандайдыр бир амбицияларын ишке ашырууга мүмкүнчүлүк жаралат да. Биз аны ушул россиялык компаниялардан сурадык, мына сиз иштеп аткан компаниялар ушул бир жылдын ичинде өстүбү, кантип ойлойсуз десек, ооба өстү, мүмкүндө ушул товардык экспортко даярданып атышат, бренд коюп. Азырынча мындай чейкизат эле экспортко болуп атышат да, эми товардык коютсө анда кошумча нарк көбүрөөк болот, экспорттун көлөмү көбүрөөк болот деп ушундай биз дагы үмүтүбүз чоң. Бул жактан дагы биз жумушту мындан ары дагы алып барабыз. Андан мен ойлойм биздин экспорттук потенциалды ишке ашырууда дагы агенттиктин салымы зор болот. Жакынкы мамлекеттер дагы айтып кетсеңиз, мисалы ЭЭПке башка мүчөлөр, жакын кошуна мамлекеттерде бир өзгөчө көңүл бура турган же жылыштар барбы? Салыштырмалуу 2 жылда, 1 жылдын жыйынтыгында Казакстан, мисалы Кытай менен, Армения, Беларусь башка мамлекеттер менен. Негизинен эми биз ушу жакынкы өлкөлөрдү карасак, сөзсүз түрдө ушул ЭЭПтин мүчөлөрү эң биринчиден өздөрүндө бүгүнкү күндө калыптанып калган же жаралган технологияларды колдонуу менен баягы өндүрүшүн көтөргүлөрү келип атат, баягы аракет кылып атышат, же болбосо өзүндө ушул жанагы жаратылыш шарттарына байланыштуу кандайдыр бир чикизат базасын сатуу менен өзүнүн экономикасын кармап келатышат. Анан албетте ушул биздин жакын кошуналарыбыз Казакстан, ошол эле Россия Федерациясы ушул технологияга басым жасап, анын ичинен да Кытай менен иштешкенге активдүү түрдө аракет кылышып атат да. Мисалы эми ошолор эле ошол ал практиканы дагы биз Кыргызстанда алып карай турган болсок, статистикалык маалыматтар да бар. Биз ЭЭПке мүчө болуп киргенден кийин ушул Кытайдан келген инвестициялардын структурасы өзгөрө түшкөн да. Көлөмү мындай азайып баратса дагы, бирок структурасы өзгөрө түшкөн. Мурда ушул негизги басым тоо кен тармагында болсо, азыр ошол 2015, 2016, 2017 жылдары өндүрүш багытында болгон да. Себеби кытайлык ишкерлер баягы толук түшүнүп, эгерде Кыргызстанда өндүрсөк, ошол өндүрүлгөн товар Кыргызстанда баягы өндүрүлдү деп таанылып, анан ЭЭП мамлекеттерине баягы бажы төлөмсүз сатылат деп ошондон кошумча киреше көрөбүз деп, бүгүнкү күндө бир 2-3 ишкана, 2 ишкана салынды, 3-үнчү ишкана мына биз коштоп келаткан ишкана салуу жаңы курулуш этабында турат да. Сиз Кытай жөнүндө айтып кеттиңиз. Маалыматтар боюнча, статистика боюнча өткөн жылга салыштырма 31% төмөндөптүр инвестициялар. Кайсы себептен деп ойлойсуз? Анан азыркы могу жакынкы бир нааразычылык акциялар, чуулганда окуялар болуп, митингдер өткөн, ошонун негизи түз байланышы барбы? Же бир Кытайга каршы же мыйзамсыз жүргөн чет элдик мигранттар деп көп Кытай жарандарын айтат да. Ошол терс таасирин бергиши мүмкүнбү? Бияктан инвесторлордон кеткенди байкадыңызбы, кетип жаткан? Эми негизинен митингдер, мисалы бул эгер митинг болуп атса, ал митингдин тилекке каршы же бир
жүйөлүү себеби же бир негизги максаты жок болсо же ошол митингдин уюштуруунун аягы башкача жыйынтык терс жыйынтыктар менен бүтсө бул бир эле мисалы Кытайга эмес Кыргызстандын кайсы мамлекет менен алакатышсө баарына зыян келтирчү нерсе да. Биз дагы көп инвесторлор менен сүйлөшүп айтканда митингдер бүт дүйнөдө эле жүрүп келатышат. Ошол эле Францияны ала эле, ошол эле. Бирок Кыргызстандын айырмасы ушул митингдин аягы кандай максатта бүтөт кооптонуу жаратат да. Ошондуктан албетте бул инвестициялык климатка таасирин тийгизет, муну баягындай тана албайбыз. Ошондуктан бул жерден баягы митингди ушунун айынан бир кандайдыр бир топ уюштурабы, кимиси уюштурат, анысын биз баягы эми укуктук органдар изилдеп чыкса керек. Бирок инвестициялык климатка таасир тийгизет. Ага мисалы далил катары ошол уюштурган күнү эле мага ушул инвестиция жасап, ушул заводдорун куруп аткан ишканалардын ээлери чалып, ушундай митинг болуп атыптыр, эмне байланыштуу ушундай кооптонуулар менен кайрылышты да. Мен айтып туура түшүндүрүп айттым, бул баягындай эч кам салмаңыздар, бул баягындай инвестициялык маселеге эмес жок деп айттым да. Эми бул деген сөзсүз түрдө биздин ойлойм жергиликтүү эл дагы ушу бизде жашап аткан эл туура түшүнүш керек да, дайыма бири бири менен байланышта туура алыш керек. Миграция маселеси дагы болобу же башка маселеси да болобу, дайыма сөзсүз түрдө келип эле бир өлкөнү же бир улутту баягындай күнөөлөгөн бул да туура эмес да. Эгерде мисалы Кытай жөнүндө сөз болуп калды, эмнеге ушул Кытай ишкерлери келип эмнеге берип атасыңар токен эмелерин, эмнеге карматып атасыңар деген бул туура эмес. Себеби дегенде бул токен жанагындай эмелери аукциондору аукциондун негизинде болот. Ага катышкан компанияларга кимиси келип баягындай жакшы шарттарды аткарып жакшы шарттар сунуш жасаса ошого берилет. Андан сырткары себеби өтө жөнөкөй, Кытайга эң жакын өлкө биз жайгашканбыз. Бүгүнкү күндө Кытайда өндүрүш абдан дүркүрөп өсүп жатат. Өндүрүш дегенден кийин чийкизат керек. Чийкизаттардын көбү бизде Кыргызстанда жайгашкан, токен тармагында. Алтыны болобу, күмүшү болобу, башка баягындай сейрек кездешүүчү металлдар болобу бизде жайгашкан. Демек Кытай ишкерлери дагы мындай бизнес ишкерлери дагы ойлошот да. Же мен алыска барып ошол жактан таап, ошол жактан алып келген оңбу же ушул жакынкы өлкөлөрдөн деп. Ошондуктан Тажикстанда дагы Кытай ишкерлеринин активдүүлүгү көп, Өзбекстанда эле, Казакстанда эле. Муну мындай бизнес тили менен алып караганда бул мындай түшүнсө болот. Экинчи эле ошол жанагы бизде ушул Кытай ишканалары көбөйүп кетти, андай мындай деген сөздүн негизи бул мен жана айтып кеттим, ЕЭПке киргенден кийин өндүрүшкө салым башталып бизнесмендер дагы өзүнө жаңы мүмкүнчүлүктөрдү көрүп атат. Эми ойлойм биз мындай ушундай түзүлүп аткан жагдайда мындай жакшы жактарды эле алганга аракет кылышыбыз керек да. Токен тармагына да мамлекеттин кызыкчылыгын ойлогон шарттарды коюшубуз керек, экологиябызды бузбоо шарттарын коюшубуз керек. Жаңы технологияларды алып келсе ошолорду колдоп, ошолордун баягы ал жаңы технологиялар экспортко да басым болот да. Сөзсүз түрдө экологияны сактабай эме кылып келсе анда сөзсүз түрдө чара көрүш керек. Мен ага дагы кошулам жана бизге келген потенциалдуу инвесторлордун баарына ушундай эки шартты сөзсүз айтам да. Бул экологиялык маселе жана кыргыздын антологиясында, кыргыздын тарыхында кыргыздар баягы токен чукулап же бир ушундай чукулап өндүрүш алып баягы өнгөн эмес. Ошон үчүн бул маселеде да өтө дыкат болуп баягындай абдан этият мамиле кылып эң биринчиден ушу элдин менталитетине диалог түзүп, элдин менен чогуу иштеп, ушуну түшүндүрүү иштерин жүргүзүп иштеш керек депчи. Андай учурлар да бар, жок эмес. Бизде 2-3 андай учурларыбыз бар. Биз ошол потенциалдуу инвестор келип, ушул токен тармагын иштетип турган ишканасы ишке ашыруу боюнча ниеттерин презентация кылып, жергиликтүү эл менен диалог түзүп, анан жергиликтүү элдин колдоосу менен гана ишке ашкан проекттерибиз бар. Бүгүн коопсуздук кеңешинин жыйыны өттү. Президент Сооронбай Жээнбеков айтты, биздин кээ бир аткаминерлер жемкорлук схемалар түзүп акча көрүп ар кандай жемкорлук коррупциялык элементтер болуп батып ошолорго кээ бир инвесторлор көбүнчөсү дагы кетиши мүмкүн, кетип жатат, мындай даттоно болуп атат деп айтып атат да.
негиз ошо жемкорлукка да каршы кандай кепилдиктериңиз барбы? Бир агенттиктин колунан келетпи? Президенттин саясий эрки болуп ошол инвесторлорду коргоо иш-чаралар боюнча сиз көрүп жатасыз, иш жүзүндө барбы бул? Эми негизинен бизден дагы баягы сурап калышат, силер кантип коргой аласыңар деп. Эми биз дайыма мындай жооп беребиз да, бүгүнкү күндө ушул Кыргызстанда инвестициялык проектти ишке ашырууда деги эле бир кандайдыр бир ушундай активдүүлүктү аткарууда дайыма эки тарап болот. Бул ушул мамлекет тарап жана ушул инвестор тарап же жеке тарап. Эгерде бир кандайдыр бир шарттар менен же бир кандайдыр бир максат менен мамлекеттик тараптан бир кандайдыр бир атка минер же бир мамлекеттик ишкер өзүнүн баягы функциясын так аткарбай, убагында аткарбай же бир кандайдыр бир кыянаттык кылса, анда сөзсүз түрдө бул ушу проекттин ишке ашуудагы бир кандайдыр бир кечендеэлишин же бир туура эмес жагдайды жаратууга алып келет. Анда биз агенттикке биз колдоп атсак ушул проектти, биз ушул мамлекет тарабынан ушул функциялар так аткарылышына жардам берип жана колдойбуз. Ошол менен коргоп бере алабыз. Себеби биз дайыма мыйзам чегинде аткарылышын сурайбыз жана талап коебуз. Мыйзам чегинде аткарылса эч кандай маселе жаралбайт. Ошол эле жагдай инвестор тарапка дагы тиешелүү да. Эгерде инвестор бүт биздин мыйзамдарды так аткарып, убагында жанагы уруксат берүүчү кагаздарды жана башка кагаздарды так аткарып, так чогултса, анда эки тараптан тең эч кандай маселе жаралбай, баягы ошол аткарылган иш так аткарылат да. Ошондуктан биз коргогонубуз ушул мыйзамдардын так аткарылышын талап коебуз эки тарапка жана ушул мыйзамдар так аткарылса, демек биздин мыйзамга жараша сөзсүз түрдө инвесторлордун жанагы менчигин, коопсуздугун жана болгон бүт ушундай кепилдиктер жазылган мыйзамда. Мыйзам аткарылса, значит кепилдиктер дагы сөзсүз түрдө аткарылат. Эгерде мыйзам аткарылбай калса, анда сөзсүз түрдө талаш тартыш болуп, сотко чейин барып, анан кээ бирде созулуп кетип атат, кээ бирде жакшы чечилип атат. Бирок ошентип дагы биз мунун негизги айткан себебим кээ учурларда инвестор агенттикке кайрылбай, өзү бир мамлекет органдарга кайрылып же бир кандайдыр бир партнерлор менен иштеп кээ бир нерселерди аткара албай же тигилерден сурап талап кыла албай ушундай кыйналып калган учурлар болот. Ошондуктан бизге кайрылса, биз баягы мыйзам чегинде аткарылышына баягындай толук түрдө жоопкерчиликти алып, премьер министрдин колдоосу менен өкмөттүн колдоосу менен баягы ишке ашырууга баягы чоң жардам беребиз да. Салыштырмалуу түрдө өткөн жылга, азыркы жыл инвестициялар төмөндөп жатат, кетип атат, инвестициялык климат анча эмес, абал жакшы эмес деп баамдар бар да, ушул кандай жооп айтат элеңиз? Эми сөзсүз түрдө эмне себептен азайыш? Статистикага таянганда сөзсүз түрдө биз азайууну байкап атабыз. Эми бул азайуун дагы биз дагы анализдеп иликтесек, мындай баягы мындай тенденция бул глобалдык деңгээлде болуп атат, регионалдык деңгээлде да болуп атат, азайуулар да болуп атат. Ошол эле учурда бул сырткы тенденциялар болсо, ички Кыргызстанда да тилекке каршы кээ бир учурларда жанагы кээ бир учурларда профилдик ведомстволордон же жергиликтүү бийлик тарабынан дагы ушул инвесторлорго болгон мамиле жетиштүү деңгээлде болбой калышы мүмкүн же түшүнбөй калып атат. Бирок баары эле ушунун себебинен деп айтууган алыспыз. Бул ушул маселелердин бири. Анын үстүнө дагы кээ бир учурларда жанагы сиз айтып аткан баягы чыгуу көбөйүп кетти деген дагы, биз улуттук статистика комиссияты менен байланышканда дагы бул чыгуу көлөмү бул ушул инвестицияны жасоо үчүн алган кредиттердин кайра кайтаруу процедурасы дагы эсептелинет экен да. Эгерде мындай математикалык тил менен алып караганда инвестициялар качан болот, качан ушул өлкөгө бир жаңы объектилер салынып же бир кандайдыр проектти ишке ашырууда салынган кетирген чыгымдар инвестициялар катары эсептелинет. Ошо демек инвестициялардын көлөмү өсүш үчүн байма бай ошондой проекттер жаңыланып, ошондой проекттердин ишке ашып аткан проекттери көп болуп туруш керек. Ал эми чыгып аткан бул ушул алынган кредиттерди
кайра кайтаруудагы процедурасы ушул чат экен деп эсептелинет. Бул мындай кандай десем стандарттык көрүнүш. Эгер кредит алсаң, аны кайра бериш керек. Андан сырткары дагы биздин баягы биз үчүн көйгөйлүү маселе жана биз бул маселени көтөрүп вице-премьердин деңгээлине көтөрүп 2-3 жолугуштарды уюштурдук. Бул биздин республикада инвесторлор кайсы ушул жанагы тармактарга көңүл буруп атат. Анын ичинде ички инвесторлор да. Мисалы алып карасак, биздин өндүрүштү алып карасак, тилек каршы биздин ата мекендин өндүрүүчүлөр ушул экономикада абдан татаал, уюштуруу жагынан абдан татаал, жанагы техникалык жактан, сактоо мөөнөтүнөн, жанагы базар баасынан баягы көз каранды жагынан болгон абдан татаал баягы инициалдык проекттерди же ушундай өндүрүш менен алектенет экен. Анын ичинен жанагы сүт азыктары, тамак аш азыктары, жанагы тоок эти, тоок жумурткаларын өндүрүү, бул чын айтканда баягы татаал болгондуктан башка өлкөлөрдө субсидияланып келет да, жакынкы өлкөлөрүбүздө. Биз ошон үчүн сунуш берип атабыз, биз келгиле экономиканын ар кайсы тармактарын карай эле, кайсыл жерде рентабилдүү жогору тармактарга мындай алектенүүнү сунуштайбыз, же болбосо чет элдик инвесторлорду чакырабыз. Мисалы айта кетейин, жогорку баягы рентабилдүүлүктөр, бул зергер тармагы. Бизде алтын өндүрүлөт, алтын өндүрүлгөндөн кийин эмне себептен ошол алтындан биз зергер буюмдарын жасабайбыз? Сатуу рыногу абдан чоң, сактоо мөөнөтү деген түшүнүк жок. Жана баалуу таштарды өндүрүү, биздин сууну бир эле ток кылып сатпастан токту маалымат кылып сатса болот. Бул эми баягы токту маалымат дегенде жанагы азыркы мисал долбоо дижитал деген касса деген миң ошол тарапта. Андан ары башка дагы мисалы блокчейн сыяктуу кылып ушундай бир аны биздин сууну энергия, маалымат, кызмат кылса болот. Бизде ушундай жакшы шарттар түзүлгөн жаш мындай биздин жаш жанагы программисттер жана башка мындай баасы жогорку кызматтарды өтөсө болот. Ошол жака көңүл бурайлы деп атабыз да. Ошондуктан дагы потенциалдуу инвесторлор менен да бул жакта сүйлөшөр болот. Сиз жана айта кеттиңиз, мен жооп берем да унутуп калыптырмын. Ушул Сооронбай Шариповичтин эрки колдоосу. Албетте ушул баягы эрки колдоосу бар болгон үчүн ушул мына бүгүнкү дагы ушул коопсуздук кеңеши да сөздөр айтылды. Жанагы мен да аудиенциясында болуп ушундай бир тапшырмалар берилди, мониторингке абдан чоң басым жасалыш керек деп айтылды. Мониторинг да боюнча айта кетейин да, элге түшүнүк болуш үчүн. Инвестицияларды агенттик тартып келгенден кийин биз аларды сырттан тартып келип, аларга маалымат берип, алардын ынандырган биздин негизги жумуш да. Алар ушундай чечим кабыл алып, эми ушул Кыргызстанда ушундай проектти ишке ашырам десе, бул биздин негизги жумушубуз. Андан ары сөзсүз түрдө биз коштойбуз, колдойбуз, бирок бизге жардам катары профилдик ведомстволор, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жардамга келиш керек. Ушул учурда бизде бир аз мындай созулуп кетип атат ишке ашыруу, түшүнбөстүктөр пайда болот. Ушуну чечкиле, эгерде кимдир бирөө Кыргызстанда инициалдык проект ишке ашырам десе, анда кыска-кыска аралыкта ушул максатына жетип, өндүрүмүн чыгарып, сата башташ керек деген да тапшырмалар коюлду. Бул абдан жакшы жөрөлгө. Биз муну да колдойбуз. Себеби дегенде бүгүнкү күндө инвестицияларды тартуу бул өзүнчө эле күрөш да, конкуренция болуп атат. Дүйнөлүк шартта, дүйнөлүк шартта, региональдык шартта мен алыс кетпейин. Мына мен мисалы дайыма инвесторлор келгенде Турциядан болобу, Корея, башка жактан келгенде биз дайыма айтчубуз да, мына өзүбүздү дайыма Казакстан менен салыштырчубуз да, мына Казакстанда шарттар мындай, Казакстанга караганда биздики шартыбыз жакшыраак, анан бул жагынан жакшыраак, анан либералдуу өлкө, анан жана башка ушуну артыкчылыктарыбызды айтчубуз да. Мындай эми жакынкы 2 жылдан бери, 1 жылдан бери бул күрөшкө Өзбекстан кошулду да. Инвесторлор дагы бизге келип абдан көп көлөмдө акча келип баштады да. Эми мен дагы айта кетейин, бизде көп суроолор болот, эмнеге ушул Өзбекстан көп көлөмдө инвестиция тартып атат, эмнеге Кыргызстан антай албай атат деген. Аны дагы мындай экономикалык жактан караш керек да. Себеби дегенде Өзбекстанда Кыргызстанга караганда экономиканын тармактары көбүрөөк. Жана ошол тармактардын базасы, инфраструктурасы бар биринчиден. Энергиялык ресурстары бар, газ жана башка. Ошол базиси бар баягы тармактар калыптанып калган. Ал жакка албетте инвестиция тартуу же жаңы ишкана ачуу
салыштырмалуу жеңил болот. Тилекке каршы Кыргызстанда бүгүнкүндө экономиканын тармактары аз. Совет учурундагыдай эмес, инфраструктура жагынан бир аз маселелер бар, энергия менен камсыздоо жагынан маселелер бар. Албетте ошонун баары инвестор өзүн салыштырганда дайыма бир салыштыруу этабы болот да. Аны биз мындай ошону так билип, ошонун үстүндө иштеп, анан ошону оңдогондон кийин биз чоң-чоң көлөмдүү инвесторлорго чыксак болот. Анын баары себеби ушунун маселе болгондуктан биз дагы бир чоң-чоң проектлерди тартуулоодо дагы бир кандайдыр бир баягы техникалык жактан, финансылык жактан далилдөө, финансылык жактан негиздөө дагы бүгүнкүндө ушундай баягы бир аз баягы оңой эмес болуп атты. Ошонун үчүн мен жана айттым, 2018 жылдан баштап агенттик ушул кайсы жаңы тармактарды ачсак болот, кайсы жаңы ишканаларды негиздесек болот деген ушундай анализ жүргүзүп, инвестициялык сунуштарды даярдап атабыз. Ал эми бул сунуш жөн эле инвестициялык сунуш болуп калбастан финансылык негиздеме да жасаш керек. Аны дагы биз мына донорлорго да кайрылабыз, же өз үстүн күчүбүздөн келсе өз үстүн күчүбүздөн жасап мындай бир кандайдыр бир кызыктуу проектилерди жасаганга аракет кылып, ошонун негизинде инвестициялык проекттерди тартып келгенге аракет кылабыз да. Айтып кеттиңиз, кыргыз орус өнүктүрүү фонду деги эле башка өлкөлөр менен мамлекеттер менен ушундай сыяктуу фонддор каралганбы, пландарыңызда барбы? Мисалы дүйнөлүк экономикада ар кайсы мамлекет бар, үлүштөрү ар кандай экономиканын дагы көлөмү, бирок бир эле мамлекет менен ушундай фонд түзгөнгө менимче жетишсиз деп ойлойм да, кандай ойлойсуз? Эми бул фондду түзгөн жакшы, ошол түзгөндөн кийин дагы ошол фондду эффективдүү иштетиш дагы андан да жакшы болот эле да. Бүгүнкү күндө мен билгенден бул фонддун бир 280 же 290 миллион доллар эле мындай өздөштүрүлдү да. Калган акчасын дагы өздөштүрүп жаңы проекттерге ишке ашырса бул абдан жакшы. Башка өлкөлөр менен дагы ачса болот, бирок биздин ошо Россия Кыргыз өнүктүрүү фондун баягы тажрыйбасын эске алып ошол фондду бир түзөн-түз бир жакшы даярдалган проектилерге негизинде же болбосо атайы арнап ачсак жакшы болот эле да. Же болбосо жана мен башында айтып кеткендей, эгерде бизде даяр проектилер жок болсо, анда жаңы тармактарга багытталган болуш керек да. Мындай бизде бүгүнкү күндө илимий жактан жанагы ушул жанагы инновациялык жактан адистер жок эмес, бар. Ошолордун негизинде сыртта жүргөн биздин мекендештерибиздин негизине биригип, Кыргызстанда кайсы жаңы тармакты негиздесе болот, ошол тармакты баягы негиздөөгө финансылык жактан ошону баягындай камсыздоого ушундай фонддор түзүлсө, анда албетте ал өз ошондой фонддор, ошондой киреш, ошондой акчалар өзүнүн натыйжасын берет да. Мына Кыргызстанда ошон үчүн баягы мен ойлойм, бул жактан өкмөт тарабынан дагы, профилдүү ведомстволорунан дагы бир мындай текшерүү жыйынтыктар чыгып, ушундай бир сөзсүз түрдө ушундай бир мындай эмелер коюш керек да, тапшырмалар коюш керек да. Буга чейин ири долбоорлор жөнүндө айтып кеттиңиз, инфраструктура абдан маанилүү инвестициялар үчүн деп. Өткөнкү окуялар, чуулгандуу окуялар болуп, скандал менен дагы кээ бирде кылмыш ишилер менен болуп, Камбар ата жогорку электро жанагы каскаддагы станциялар, мисалы башка ири долбоорлор, Кытай Кыргызстан темир, Өзбекстан темир жолу, ушундай ири долбоорлордун ашы шансы барбы, мүмкүнчүлүгү, же улам эле айтылып жүрүп ишке ашпай калбы, кандай болот деп ойлойсуз? Эми энергетика тармагында долбоорлорду айтсак, издеп жатасызбы инвесторлорду? Биз агенттик бир аз ушул кичи ГЭСтерди курууда, ушул жоболорду иштөөдө бир аз алектенип калганбыз. Чоң энергетика тармагына да инвесторлор келип калат. Бул жердин негизги көйгөй бул сатуу базары деп коет. Себеби дегенде кичи ГЭСтерде бул түшүнүктүү, мамлекет сатып алууга мажбур, мыйзамга ылайык сатып алыш керек. Мүмкүндө бул мыйзамдын жаңы редакциясы бекиди, президент кол коюп берсе ишке ашат. Албетте инвесторлорго бул кызык, алар инвестициясын өз каражаттарын колдонушат, сарптышат, анан өндүрүлгөн токту мамлекет сатып баягы
сатуу базары, мындай айтканда гарантиясы бар да, кепилдиги бар. Ал эми чоң энергетикалык проектлерде бул сатуу базары бир аз көйгөйдү жаратат деп айтканым, себеби бизде энергияны баягы сарптоо структурасы бир аз башкача да, өзгөчө. Кышында абдан көп энергия талап кылынат, баягы анда деген сенин жанагы суу чогултулган сууңа байланыштуу, бул жаратылыш климаттык шарттарга байланыштуу. Ал эми сууун көп учурда жайында энергиянын коротуу, сарптоо азаят дагы инвестор да ойлонот да, мен жаратылыш шартына байланыштуу болуп калат экенмин, ал кандай болот, анан жайында азыраак сатат экенмин, кышында көбүрөөк сатат экенмин, баягы мындай айтканда экономикалык термин менен айтканда финансылык модели туруктуу эмес да. Андан сырткары баягы ушул куруп калса, чоң кез куруп калса, ал кайсы баада инвестор мамлекетке сата алат, же мамлекет сатып алат, же экспортко кайсы баада чыгат, бир мындай туруктуу түшүнүктүү шарттарды жазыш керек да. Ошондо гана чоң проекттерди ишке ашыруу. Мисалы Түштүк Азия, Борбор Азия, Түштүк Азия деп бир ири долбоор бар го. Кыргызстан, Таджикистан, Индия, Пакистан деген. Ал касса миң долбоорун ишке ашат деген дагы, ал сыртка сатуу баягы базары. Ал эми бул биз дагы экономиканын өсүшүнө эске алышыбыз керек. Өзүбүзгө дагы бүгүнкү күндө энергетикалык кубаттуулуктар кышында айрыкча жетиштүү эмес, өнөр жай тармагына жетиштүү эмес. Анан мен жана айтып кетпедимби, башка тармактарга деп экенин айткан жокпуз. Эгерде мына жайында энергия көп болсо, ошол энергияны биз сөзсүз түрдө башка тармактарга колдонушубуз керек. Буга чейин колдонулбаган. Жанагы ошол эле башка дата центрларды балким ачса, жаңы технологияларга, жаңы технологияларга жумшоо, ошондой бир жаңы ойлонуу, изденүүлөр керек да. Себеби дегенде качан гана сатуу базары дайын болсо, анда ушул инвесторлор келип өзүнүн проектилерин негиздеп, финансылык моделин эсептеп, анан бир кандайдыр бир аракеттерге барат да. Ири кандай долбоорлоруңуз бар планда же ишке ашып аткан? Негизи канча долбоор, анан канча суммага көздөп жатасыз? Эми биз мына баягы макулдоо алынган долбоорлордун баягы статистикасын айтсак, 2019 жылда орто эсеп менен бир 83 миллион долларлык инвестициялык проекттерди баягы өздөштүрөлү деген ниетибиз бар. Анын ичинде ушул жана кайынды кабелди темир прокатын чыгаруучу ишкана куруу, эркин экономика аймагында 2 биз тартып келген ишкана болот. Бул ушул апрель марттарда 40 миллион долларлык ишкана ачылат. Анан 3-чү кварталдын аягына чейин 15 миллион долларлык ишкана ачылат. Ивановка айылында индустриялык парк ишканасы ишке кирет. Ушундай бир проектилерибиз бар. Эми чоң-чоң проектилерибизди айтсак, быйыл ушул жаз айларында 120 миллион долларлык ушул цензавод курулуу ишке ашкан атат. Бул ушул макулдугу бар. Ал эми бүгүнкү күндө сүйлөшүү этабында болуп аткан, Кыргызстанда жок тармактарды түзүү боюнча, жана мен айтып кеткендей, биз азырынча мындай көп айтпай атабыз, себеби баягы сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы кандай болот. Эки проектибиз бар. Бул ушул композитный материал деп коет, бул келечектеги курулуш материалдарынын бири. Ушул базальтная база, туурасын айтканда база производства непрерывного базальтового волокна. То есть бул ушул композиттик материалдан ушундай, бул ушул дүйнөдө жаңы пайда болуп келаткан курулуш материалдардын бири. Бүгүнкү күндө орус ишкерлер менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Кийинки проектибиз бул сапропелди өндүрүү. Бул Иссык-Көлдүн түбүндө жаткан мындай ил, лай, мындай кыргызча айтканда ушул органикалык лай, ошону сыртка алып чыгып, бул дарыга, косметикага, косметикага колдонсо болот, удобрение, жер семирткичтерден чыгарыш, негизги басым жер семирткич, косметикага колдонсо болот, дары дармекке да колдонсо болот. Бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Бул ушунун негизинде агенттик өзүнүн мисалы менен, өзүнүн жумушу менен, мындай сөз түрүндө эмес, декларациялык эмес, кагаз түрүндө эмес, өзүнүн сөзү менен Кыргызстанда ушул жаңы тармактарды жаратса болот деп ушуну көрсөтөлү деп аракет кылып атабыз. Мен ойлойм, жыйынтык
сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы жакшы болсо, Кыргызстанда ушундай жаңы тармактар түзүлөт го деген ниетибиз бар да. Мындан сырткары дагы башка ушундай технологиялык жактан, тематикалык жактан өзгөчө инвест проекттерибиз бар. Алар боюнча дагы азыр аны баягы финансылык моделин жасай албасак дагы, бирок негизги логикасын, кызыкчылыгын баягы көрсөтө алган инвестициялык сунуштарыбыз даярдалып атат. Жакынкы учурда маалыматка ылайык көрдүк, күбө болдук. Ири мейманканалар, жаңы мейманканалар эл аралык инвесторлор менен салынып жатат да. Анан өткөндө да маалымат болду, бир тоскоолдук болуп атат жер боюнча деп. Сураганым, бул жылы Шанхай кызматташтык уюмунун саммити өтөт да. Анан ошол мейманканалар ачылатпы убагында негизи туризмде кандай болуп атат, же жетишпей калатпы? Жеке чет элдик инвесторлорго тоскоолдуктар жокпу ушул мейманканалар боюнча? Мейманканалар боюнча бул чечилген маселе. Болгону ушул жанагы жаңы тарифти, жер арендасын бекитүү. Мен ойлойм, бул мэрияга да керектүү нерсе, керектүү проект, шаардын көркү, шаардын жүзү. Инвесторго да керектүү проект. Шанхай кызматташтыгын уюмунун отурумуна чейин ишке киришет деп ишенебиз. Шаратон мейманканасы да бул апрелде ишке киришет деген маалыматыбыз бар. Бүгүнкү күндө ошо биз ушул Шаратон мейманканасында өз үстүнө күзүндө өтө турган, Кыргызстанда күзүндө өтө турган башка дагы бир ушундай иш чарабыз менен да сүйлөшүп келатабыз. Силерге маалымат берип турушат э, бул айында ачылабыз деп. Ооба, албетте. Себеби дегенде бул инвестициядагы инвестициялык проект дагы, андан сырткары бул репутациялык проекттер. Эгерде өлкөдө баягы тармактык мейманкана иштесе, бул абдан мындай маанилүү да, инвесторлорго да маанилүү жана жакшы позитивдүү сигнал да. Келе жаткан июнь айында өтө турган Шанхай саммити боюнча айтып кетсеңиз, ири долбоорлорго коюлабы, көп өлкөлөрдөн башчылар келет, өлкө башчылары, ишкерлери, кандай иш жүзүндө долбоорлор бар ишкерлер менен жыйынтыктар болот? Албетте, эми бул баягы дүйнөлүк практикада бар. Ушул Шанхай кызматташтык уюмунун баягы өлкөлөрүнүн башчыларынын саммити убагында баягы сөзсүз түрдө ошол күндөрү эмес, ага чейин алдын ала бир бизнес форумун өткөрүү практикасы бар. Бул практика Кыргызстанда да орун алат. Ушул май айларында ушул Кыргызстанда ушул шоосун алкагында бизнес форум өтөт. Албетте, биз ушул форумга ар кайсы жактан келген чет элдик инвесторлор менен, биздин ата мекендик өндүрүүчүлөр менен да чогуу ушундай бизнес форум уюштуруп инвестициялык контракттарды алып чыкканга аракет кылабыз, түзгөнгө аракет кылабыз. Бирок туура түшүнүк бериш керек да, ушул форум болот экен, ушул форумга контракт алып чыгыш керек экен деп баягы биздин ата мекендик өндүрүүчүлөрдү, бизнести, анан башканы кыйнаштындай кажети жок да. Мындай форумга биз даяр келишибиз керек. Мисалы, мындай жумуш жыл ичи жүрүп туруп, анан ушундай ушул форумга чейинки жыйынтыктар болсо, ошол жыйынтыктар ушул форумда көрсөтүлүш керек. Же болбосо ошол сырттан келген инвесторлор дагы бул форумга алдын ала даярдык менен келиш керек. Кыргызстан эмне экен, кайсы ишкана менен иштешем деген. Ошондуктан бул иш баягы жыл ичинде тынбай жүрүп турган процесс да. Анан ушул форумга эле даярдап акыркы эки ай же бир ай калганда активдүүлүк кылып көрсөтүп коюш бул туура эмес. Мына жыл ичинде болуп аткан өз үстүн активдүүлүгүбүздү көрсөтөбүз, инвесторлор менен да сүйлөшүүлөрдү баягында жүргүзүп бир кандайдыр бир жыйынтыкка келген аракет кылабыз да. Ири инфраструктуралык долбоорлорго күтүлүп жатабы? Мисалы темир жол боюнча, энергетика тармагында. Өзүңүздөр билесиздер, бул инфраструктуралык долбоорлордо баягы талап кылуучу акчалардын каражаты абдан чоң жана аны мындай ошону баягы бир жеке тарап келип эле ошону ишке ашырып коет да, иштен алыспыз. Ошондуктан бул жерде сөзсүз түрдө мамлекет тарабынан дагы бир кандайдыр бир кепилдик же бир саясий бир сүйлөшүүлөр болуш керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө темир жол дагы, энергетика маселеси дагы баягы саясий колдоонун негизинде мындай сүйлөшүүлөр болуп атат. Биз билгенден бул жылдын аягына чейин ушул темир жолду куруу боюнча бир макулдашууларга чекит коюлуп, ишке ашыруу фазасы башталыш керек. Ошондой эле энергетика тармагында дагы ушундай чоң чоң проектлер дагы бир баягындай
туура эмес пикир түшүнбөстүктөрдүн баарын баягы чекит коюлуп ишке ашыруу фазасын башташ керек. Себеби дегенде мына биздин экономиканын көлөмү өсүп атат, электр энергияны колдонуунун көлөмү өсүп атат. Ошондуктан бул бүгүнкүндө энергия менен камсыз кылуу, ресурс менен камсыз кылуу абдан маанилүү. Бул маселени тез арада чечиш керек да. Биз агенттик дагы өз үстүндөгү баягы колдон келген жардамды баягы көрсөтүп жатабыз. Бул маселеде айрыкча бул жанагы кайра жаралуучу энергия булактарында бизде бүгүнкү күндө иштеп келаткан эки потенциалдуу проектибиз бар. Бул ушул күн энергиянын негизинде электростанциясын куруу жана кичи ГЭС-терди куруу боюнча дагы бул ушул потенциалдуу инвесторлор менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Мыйзамдын ишке ашуусундан кийин өз инвесторлор өзүнүн баягы чечимин айтат. Эгер чечими туура оң боло турган болсо анда биз дагы ушул жылы ошол электр станцияларын ишке ашырууга бел байлап бул проектти ишке ашыра баштайбыз да. Эки акыркы суроо. Бириси сиз айтып кеттиңиз, элге чыкканда, командировкага чыкканда биз ал жакта дайым боло албайбыз. Биздин ал жакта өкүлчүлүгүбүз жок. Биз барып таанышып келип, бир маалыматты, Кыргызстан тууралуу маалымат бергенден кийин, чакырууну бергенден кийин сөзсүз түрдө ошол жакта жайгашкан биздин элчиликтин кызматкерлери мындай айтканда мындай маалыматты байланып кармап туруш керек. Алардын майда чүйдө суроолоруна жооп берип, чакыруунун баягы Кыргызстанга келүү боюнча ишти сөзсүз жүргүзүш керек. Анан бул жака келгенден кийин агенттик андан ары жумушту алып барганга даяр. Андан сырткары көп учурларда элчилик тарабынан биз көптөгөн форумдарга катыша албай калабыз, көптөгөн баягы кызыктуу иш чараларга катыша албай калабыз. Элчиликтер, элчиликтин кызматкерлери ушундай форумга катышып, профессионалдуу түрдө маалымат берип, Кыргызстандын атынан маалымат берип жөн бул тим болбостон кандайдыр бир сүйлөшүүлөргө катышып, Кыргызстанда болгон мүмкүнчүлүктөрдү айтып, анан Кыргызстанга жолдоп турса, бизге бул абдан чоң салым болот. Биз бул боюнча Чыңгыз Азаматович менен да сүйлөшкөнбүз. Экономикалык дипломатиянын ролу абдан жогору. Канчалык экономикалык дипломатия активдүүлүк жогору болсо, баягы сандан сапатка өтөт деп ишенебиз да. Эгерде биздин элчилик тараптан ай сайын бир жок дегенде бир 30-40 компания сүйлөшүлүп Кыргызстанга келсе, ошонун бир жок дегенде бир экөө Кыргызстанда инвестиция жасоого чечимге келсе, бул абдан жакшы көрсөткүч болуп эсептелинет да. Бул эл аралык статистикада да белгиленген стандарттар бар. Ошондуктан биз муну жалпы колдойбуз да. Сиз башкы директор катары агенттиктин кандай баа бересиз? Жалпы инвестициялык саясатка, инвестициялык климат биздин өлкөдө азыркы учурда кандай деңгээлде? Эми биздин инвестициялык климатты айта кетсек, негизинен баягы түзүлгөн шарттар, мыйзам жагынан түзүлгөн шарттар, мыйзамдын баягы структуралары, кепилчиликтери жакшы деңгээлде. Муну биз тамбайбыз. Бирок ошол түзүлгөн мыйзамдарды ишке ашыруу, бул жерде маселе бар. Аны биз ырастайбыз. Себеби мыйзамдар канчалык жакшы жазылган күндө дагы ошол мыйзамдарды ишке ашыруу, ошол мыйзамдарды баягындай орусча айтканда трактовкасы, бул ушул мыйзамды ишке ашырып аткан жоопкерчиликтүү адамдардан иштешинин натыйжасы болот да. Бул жагынан маселе бар, аны биз тамбайбыз. Андан сырткары инфраструктура маселеси. Бизде көпчүлүк учурда ошол келип сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы ошол жер тилкесине такалат, же болбосо инфраструктуранын жетишпестигине такалат. Ушунун баарынын негизинен баягы көп учурларда инвесторлорубуз кайра кетип калган учурлар болот. Анан инвесторлорго болгон маселе да. Бизде көп учурларда ушул инвестор десе баягы эл аралык мекемелерди кабыл алып эле ушул грант берчү адамдардай сезилет да. Мына бул инвестор, бул акчасын тыштайт, эчтеке талабын кылбайт, бар кет деп айдап жүрсө кетип калат, же сөзсүз түрдө ушундай бир кызыкчылыгыбызды ишке ашырыш керек деген баягы түшүнүк. Аларга бизнес мамиле керек. Ооба, буларга бизнес мамиледен сырткары дагы орусча жакшы сөз бар, клиент ориентированный подход. Биздин мамлекеттик ишкерлер, мамлекеттик ишмерлер инвесторлорду клиент катары көрүш керек да. Эгерде канчалык көп инвестор келсе, демек сен жакшы иштеп атасың. Начар болсо, сен өзүңдүн кызматыңды, өзүңдүн артыкчылыгыңды сата албайсың да.
ошонго жараша клиентте жок деген мага позиция болуш керек да. Бизде тилекке каршы позиция башкача. Ушул инвестор баргандай сөзсүз түрдө Кыргызстанга келиш керек, акча салыш керек деп ойлошот да, андай эмес. Бул жана мен башында айттым, бул күрөш. Бул сен мисалы бирдемкени алып чыгып сатсаң дагы сен кардарга, кардар үчүн күрөшөсүң да. Ушу инвестор инвесторлорго дагы ушундай кардар үчүн күрөшкөндөй эле күрөшүш керек да. Ал күрөшүүнүн дагы жакшы жолдору бар, өзүңдүн артыкчылыктарын көрсөтүшүң керек. Өзүңдүн баягы мамилеңди көрсөтүш керек. Мен биздин агенттикте ушундай эмелер көп болот. Жалаң ушул сенин мамилеңе жараша инвестиция кылам дегендер дагы инвесторлор бар. Мага мамиле баягы бийигирээк деген дагы инвесторлор бар. Ошондуктан бул жагын да унутпаш керек. Анан мыйзамды так аткаруу дагы бул жакшы көрүнүш. Анан сырткары биз дагы дайыма айтып келебиз, жергиликтүү элди жана профилдик ведомстволор, жергиликтүү элди баягындай диалог болуп кетпеш үчүн даярдаш керек да, инвестордун келишине даярдаш керек, түшүндүрүштөр болуш керек. Ушул региондо ушундай инвестициялык мүмкүнчүлүктөр бар, ушуну ишке ашырсак болот, мындай завод алсак болот. Ооба, экология маселеси бар, бирок муну заманбап технология менен азыр ушундай чечүү жолдору бар деп мындай диалог болуп пикир алмашуулар болгондо мен ойлойм инвестордун келишине жергиликтүү эл да даяр болот, жергиликтүү бийлик да даяр болот, профилдик ведомстволор да даяр болот. Ошондуктан баягы инвестордун келиши дагы анан ушул проектти ишке ашыруу процедурасы баягы этаптары дагы оңой оңой болуп Кыргызстандан жаңы өнүмдөр, жаңы өндүрүш, жаңы тармактар ачыла баштайт да. Чоң рахмат атайын бизге конок болуп келип бериңиз үчүн. Сизге ыраазычылык билдирем. Кызыктуу маек болду. Суроолор абдан көп. Сизди дагы күтөбүз. Биздин студиябызда конокто. Келип кайра баягындай пикир алмашканга даяр. Сиздерге да ушундай элге ушундай маалыматты жеткирүүгө да мүмкүнчүлүк түзүп бергениңиздерге да чоң ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин чыгарылышты Facebook баракчабызда жана YouTube баракчабызда катталып көрүшүңүздөр, комментарий калтырып, ой пикирлериңизди калтырып бөлүшүңүздөр. Чоң рахмат, көрүшкөнчө.